Президент Садыр Жапаров Баткен облусундагы мамлекеттик чекарадагы кырдаал боюнча коопсуздук кеңешинин кезексиз жыйынын өткөрдү. Мамлекеттик чекаранын Кыргыз-Тажик тилкесинде түзүлгөн кырдаалдын мындан ары курчушуна жол бербөө жана чыңалуунун деңгээлин төмөндөтүү боюнча чаралар талкууланды. Мамлекет башчысы тиешелүү түзүмдөргө чекара аймактарынын жашоочуларынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча бардык чараларды көрүүнү, ошондой эле жабыркаган жана эвакуацияланган Кыргызстандын жарандарына бардык керектүү жардам көрсөтүүнү тапшырды. Кырдаал президенттин көзөмөлүндө мамлекеттик органдар азыр иш жүргүзүп Бирок мен айтып коюшум керек. Ушу Тажикстандын аскерлеринин бизге болгон ок чыгаруусунда биздин тараптан курман болгондор жана жаракат алгандар бар. Алардын саны азыр такталууда. Такталып бүткөндөн кийин кошумча маалымат беребиз. Эртең менен саат 6:00 баштап алар бизди аткылай баштады. Алардын атканына карасаң биздин аскерлер дагы алардын атуусун токтотуу максатында биз дагы аларга ок чыгарууга аргасыз болдук. Бирок биз ошол эле кезекте Тажикстандын ар кайсы органдарына, мана мен өзүмдүн коллегама чыгып, ок атышын токтоткула, буйрук бергиле, техниканын баарын алып чыккыла, давайте сүйлөшүп, тынчтык жолу менен чечели деп көп жолу кайрылдык. Алар айтты, биз буйрук берип атабыз деди. Буйрук бергени менен аларды чекарада алардын аскерлери аларды уккан да жок, токтоткон жок, тескерисинче күчөтүү менен ок аткандарын биз байкап аттык. Азыр мынакей саат 4:00 сүйлөштүк элек. Биз ошол жерден биздин атайын кызматтын жетекчиси менен Тажикстандын атайын кызматтын жетекчиси ошол жерде жолугушту. 4:30 токтот, ок атууну токтоттук деп сүйлөштүк элек. Көп узабай алар кайра ата баштады. Биздин ошого байланыштуу биздин көп жарандар үйлөрүн тыштап отуруп, башка жайларга көчүүгө эвакуация болгонго аргасыз болду. Мамлекет ошол иш менен алектик болуп атат. Керектүү маселелер болсо, убагында чечилип атат. Ушул учурдан пайдаланып мен биздин жарандарга кайрылып кетет элем. Силер текшерилбеген провокациялык маалыматтарга ишенбей, биз болгон так кандай болуп атканын баарын так текшерилген маалыматты беребиз. Ошого пайдалансаңыздар, анан паника калдырбай, керек болсо жардам берсеңиздер, гуманитарный жардам бергенге биз өтүнүп кетебиз. Биз мамлекет тарабынан болгон жардам берилип атат. Азыр эчтерден биз муктаж эмеспиз. Мамлекеттик органдар күч түзүмдөрүнүн баары тең өз ишин, милдеттерин аткарып атат.